Урматтуу премьер-министр, тактап кетиңизчи. Жакында Сарандиев мындай деп маалымат берди. Кыргызстанга 123 миллион доллар келди. Ал акчаны бюджетти колдоого иштеттик деген. Канчалык туура? 120 миллион доллар эл аралык валюта фондунан келди. Ошо биринчи транш. Жана мен айттым го, 240 миллион долларга сүйлөштүк. Ошон 120 миллион доллар келди. Минфиндин атайын эсептөө счетуна 133 миллион эл тараптан топтолду, туурабы? Ооба. Минсоцтрудка 16 миллион. Туурабы? Жок, ал эме, ал продуктовый жанагы продукты боюнча, азык-түлүк боюнча жардам берем дегенге өзүнчө топтолду. Өзүнчө эсеп бар да, эки эсеп бар. Бирөө ай саламаттык сактоо министрлигине тиешелүү депозиттик счет, экинчиси биздин социалдык өнүктүрүү министрлигине тиешелүү счет. Ошол социалдык өнүктүрүү министрлигине келип түшкөнү 16 миллион сомдун тегереги. А бир жака 134 миллион сом келип түшкөн. Жок, сиз адаштырбаңыз. Социалдык министрликке 16 миллион 568 миң сом түшкөн деп мага маалымат берди. Туура, туура. Урматтуу вице-премьер-министр Аида, сизге сиз жанагындай мага жакпады. Сайтта илинип турат маалымат алгыла деген. Жок, эмне деген сөз? Исхаков Саматович, бул сайтта дагы илинип турат. Биз дагы маалымат берип атабыз да. Аткаруу бийликти түзгөн жогорку кеңеш болот. Анан мындай жооп бергениңиз бул аябат, мындай жакшы эмес. Сайтта илинип турат. Тапкыла керек болсо. Мен дагы кайталап коем, сизге расмий түрдө айтып коем, өкмөт башчысы катышып атат. Бизге толук маалыматты жазып бергиле, момундай жазып бербегиле. Так маалыматты бергиле бизге. Канча тыйын, канча эмне түштү, каякка кетти, кандай буйрук менен кетти. Баарын так жазып бергиле да. Урматтуу кесиптештер, менин мындай кыскача эсебим бар да. Бажы кызматы менен салык кызматы апрель-мартта 13,5 миллиард сом жыйнаган. Андан тышкары 120 миллион доллар келген, бул 8 миллиард, 9 миллиард. Эми акча жок деп атат. Бүгүнкү күнгө чейин медицина тармагына кичине төлөндү. Милиция тармактарга, көчөдө тургандарга бир тыйын төлөнө элек. Эмне деп атасыңар? Каякка иштетип атасыңар? Исхаков Саматович, азыр жана айлык маяналарды төлөө боюнча акча бар, бардыгы бар. Счеттордо да бар. Убагы келгенде төлөп беребиз ал жерде. Жок, мага план кереги жок. Бир айдан ашык милициялар көчөдө күнү түнү турушат. Аскерлер көчөдө күнү түнү турушат. Алардын акчасын сиз бекер айттыңыз. Алар баш тартып атат. Баш тартпаш керек. Бала чакасы бар, багыш керек аларды. Бучу. Жок, айлыкча эмнеге айтып атасың? Жок, айлыктан деген жокпуз мен. Айлыктан эмес, Исхаков. Айлыктан эмес. Айлыгын берип атабыз. Мен деле айлыкты айткан жокмун мен. Кошумчаны айтып атам мен. Премьер-министр баш тартты десе балар. Урматтуу кесиптештер, мен ойлоп атам, бүгүнкү күн биз жогорку кеңеш баарыбыз тең. Жоопкерчилик. 10 секунд. Мен кесиптештердин арасында мындай сөз жүрүп атат. Биз өкмөткө шайлоого 6 ай калганда кетиргенге укугубуз жок. Укугубуз бар. Эгер президенттик шайлоого 6 ай калса, анда укугубуз жок болот. Биз 3 октябрга чейин толук укугубуз бар. Мен сунуштайм. Согушка мынтыгы жок чыгып же 5 адамга бир мынтык болсо согуша алабы ошолор? Душман кырып койбойбу? Медициналык кызматкерлер, медиктер экипировкасы жок, респиратор эчтекеси жок, контакт болгондо албетте ооруйт да. Сиз жомокторуңузду айтып атасыз. Буга ким күнөөлүү? Буга именно премьер-министр менен министрдин финансы күнөөлүү. Почему? Мына айтып көрөйүн. Былтыркы жылы 1 миллиард сомду остаток калды. Бюджетти сиз аткарган жоксуз. Урматтуу Мухаммедкалый Дүйшөкеевич. ФОМС-тан бербей койду. Минздравка толук каржы болгон жок. Быйылкы жылы 497 миллион сомду берген жоксуңар өз убагында. Ошон үчүн медициналык кызматкерлер ушундай ооруга чалдыкты. Бул Минфин бир гана премьер-министрди угат. Премьер-министр сиз ал кишиге эконом кыл дегениңизди муну. Эртеге отчетуңуз келет. Премьер-министр менен Минфиндин мыйзамды, бюджет мыйзамды биз кабыл алып бергенбиз, президент кол койгон, ушуну аткарбаган үчүн жыйынтыгы мына ушул болуп атат. Турмес айтып атсам айткыла. Жок, биз бергенбиз. Мына берген эмессиңер, 1 миллиард акча былтыркыдан берген. Быйыл 400 канча? А силер шашылып сырткы карызды төлгөнгө
Türk ova atasınlar. Bunu dağın Minfin'e siz ruhsat bergensiz. Altınbek Turduay, şemi... Bu yerde bu oğrunun özünün gelgenin dekabr ayında bildik de. Dekabr ayının ayağında... Oğrudan be, siz karzısını uaktısında berdirip koymayız mı? Hem uğup durmayız mı? Uğup dursanız, hem ben cevap vereyim de. Dekabr ayının ayağında uğduk. Yanvarda kanikuldan giyim bizge geldi, bizge malumat düştü. Kıtay'da ne olurdu? Abi, yıl degen dekabrda javılgan. Al yerde ekonomi olduk bu. Bütçeti kayra kayrap çıktık bu. Al başka işte. Bizdin janağı hazır kaytıp atkan müçülüştüktör boldu janağında tuğra emes kiyinip kiyimdin jetpegen jeri bolgondur birok anın barı tastıktap atabız ora. Birok kee bir uçurlarda boldu oşol kiygen kiyimden de jukkan uçurlar boldu. Azır mına ekipirovkası jogorku deŋgelde bolgondorgo vraçtar kaç yerden jugup kalgan bilbey atışat. Kee bir jarandarıbız kayerden jugusup alganın bilbey atat. Javadan kelgen beçke menen kontakt bolboy. Деген маселелер бар. Бул жерде эми мен ойлойм, аны профессионалдар өзлөрү тастыктап, кандай болуп жуккан, кандай болгон баарын айтат, анан элге жарыялайбыз. Мына азыр айтып атпайбы? Биринчи жугулган, жугузган группалардын баарын текшерип, медициналык жактан өзлөрүн заключениясын берип атышат. 10 секунд. Мухаммедкал Дүйшекевич, мыйзамды бузуп атпайсызбы? Урматтуу коллегалар, өкмөттүн отчёту келгенде, мынау маселе менен биз өкмөткө баа беришибиз керек. Былтыркы жылдан 1 миллиард сом, быйылкы жылдан 500 миллион. Мен кечирим суратам, урматтуу кесиптештер. Мен тизмеге 46-чы болуп жазылдым. Ошондон чек коюучуларга суроо тилим кое тургула кичине, чек кое боюнча. Экинчи, Мухаммедкалы Дүшүкөч, сизге мындай эскертүү катары айтып коём. Сиз жана сүйлөгөндө биздин кесиптешибиз депутат Un боюнча депутатка кайрылып атпайсызбы? Чырбай кылыш боюнча. Сиз билесиз деп. Мен эскертип коём, ал киши депутат, жогорку кеңештин депутаты, мукамол эмес да. Просто этет болсоңуз. Мухаммедкал Дүшүкевич, баардык колдон келген аракетти жасап атасыз. Бирок эч качан жалгыз талак бак болбойт. Жалгыз сиз кыла албайсыз. Өзүңүздүн билимиңизден, тажрыйбаңыздан өйдө секире албайсыз. Сөзсүз тартыш керек. Баарыбыз айтабыз, ынтымак менен жазайлы деп. Анда карап көрсөңүз, басма сөт маалымат каражаттарын пандемия келгенден бери саясий партиянын лидерлери, ар түрлүү саясатчылар, аналитиктер, экономисттер кандай гана программаларды, сунуштарды берип аткан жок. Бир өзүңүздүн астыңызга өткөн жолу Кубатбек Айчиевке айттым эле. Кеңештерди түзүп журналистерди бир чакырып элге чыкпайсыздар бачык, эл көрсүн ошону. Белгилүү саясатчыларды чагылтып чогултуңуз өзүнчө. Оппозициялык болобу, позициялык болобу. Бизнесмендерди ошол эле Аскар Салымбеков, Абдукеримов, Чыныбек Турсунбек, Өмүрбек Бабанов жана башка толтура чакырып бир тегерек стол кылып туруп укпайсыздарбы? Бүт немелерди чогултуп туруп, журналистерди чогултуп. Үчүнчү, азыр кайсы аналитиктерден десем, сиз жалпы айтып атпайсызбы? Караңызчы, мынго немелерди, басма сөз маалымат каражаттарын. Жана Данияр Аманалиев деген жигит үстүнө канча сунуштарын берди? Муратбек Иманалиев, Чынара Жакыпова жана башкалар толтура. Мына Камила Шаршекеева, акыркы Камила Шаршекеевинин билим берүү боюнча системасында кризис боюнча эң чоң өзүнүн сунуштарын басма сөз маалыматтарын каражаттарында берип атат. Аны эмне үчүн президентибизге бербейт? Аны үчүн сиз аны тегерек столдорду кылбайсыз? Өзүңүздүн астыңызга ушундай кими кеңештер түшпөйсүздөрбү? Ынтымак болсун, ынтымак болсун дегенде 10 секунд. 10 секунд берип коюңуздар. Рахмат. Экинчи мынагы өзгөчө абалдар жөнүндө өзгөчө көңүлүңүздү бурат элем. Жана азыр депутаттар айткандай, мына 1-чи майдан баштап дээрлик өзгөчө абал ачылдык десек болот. Сиз 1-чи этап, 2-чи этап, 3-чү этап деп атасыз. Бардык ишкерлер бири-бири менен байланышкан. Мисалы үчүн адвокаттарды 10 секунд. Мисалы адвокаттарды ачып атып, ошол электе индивидуальный репетиторлор 21-чи майдан башталат деп атасыз. Айырмасы эмне? Ошол эле кичинекей частный баняларды 21-чи майдан башталат деп атасыз. Казакстандан көчүрүп алгандай эле Руслан Айтбаевич, азыркы акыркы маселеңизден баштайын. Муну эми биз адис катары дарыгерлерге, эпидемиологдорго, вирусологдорго кандай кылсак болот деп, анан ар бир экономиканын тармагына
adamdan biri yürümeyen katnaşın bayandap çıkıp gelip ona bizge sunuş verdi. Biz uğalı da bağır üzeleme yolu örmeyi, darı göre yolu örmeyi. Biz o şunun için o şunun koşuğa makul olduk. İkincisi canağı ekspertleri tartu boyunca bağırdık çıkıp atkan materyallardı, sunuşlardı okup nemet otavuz. Anan biz hazır bağırı siz üyde otur de o şunday oldu da. Hazır emmına may ayında bağırınızlar çıkıravuz. Şunday tegerek stoldordu, yol kuşalardı ötkörülü. O şunmenen öz üstüne ekonomik astı kanday alıp çıkıp etevuz. Bağırdık sana makuldaşıp bir sunuşlardı kavla alıp, programalardı kavla alıp, özgörtçü mizamlar göğüken köp. O şunların bağırına çoğulup girişeli. Ajana kayıt atkan avtorlardan okudum bardığını okudum. Geyürmenen sülöştüm. 5 sekund. Hazır bir ölçü. Muhammed Kalışı köş. Bir ölçü özü lider olup özünde moyunu alış gerek. Prezident bardık hareketti cümse batat. Vaktiniz bitip kaldı. Dağı cazılınız Ruslan Aytbayıç. Muhammed Kaldıuşeke, siz özünüzün daklatınızda aytıp kettiniz. Jana materialdık rezervdegi undardı biz berip bitiyük depçi. Bugünkünde dağın ile albagan aylık hükmöttör bar eken oşolçu. Misalga ayta turgan bolsak, mana Alamidin rayonuna караштуу Васильевка айылында айыл өкмөтүндөчү. Бүгүнкүгө чейин барып атыр эч кандай жардамчы. Азыр жазып алабыз. Бул башка деле айыл өкмөттөр болуш керек. Ошолорду тершиңиздер сиздерчи. Бир көзөмөлгө алып койгула да, анан баардыгына бердик дегениңиздер бул туура эмес болуп атат да. Көп жетпегендер бар да, анчо ошону жазып алабыз. Жетиштам үч, мен баарына бердик деп айткан жокмун. Жеткире турган жанагыдай муктаж адамдарга жеткирдик деп айттым. А баардык элге тараттык деген жокмун. 439 үй бүлөгө бердик. Ал мен туура түшүнүп атам мен. Бирок ошол айтпайм, ошол айыл өкмөткө жетпеп турду ошол. Аны карайлык азыр. Неменин Чүй областына 700 тонна ун кетти. Анан тышкары акча каражаттары кетти. Бизнесмендер, сиздердин араңыздарда отурган депутаттар баар жардам берип атат, жетиш керек. Андан кийин мына мигранттар боюнча да айтып коюшубуз керек да мына кей. Мына Россиядагы азыркы жолдо турган да, Россия менен Казакстандын ортосундагы турган мигранттарбыз. Өз машинабыз менен кетебиз дегенчи. Мына бүгүнкү чейин турат. Же ар эмес, же бер эмес чечилбей жатат да. Кайрылуулар болуп атат. Мына 15 күндөн бери, 20 күндөн бери биз машинада жатып түнөп атабыз дейт. Эмне деген ушул Казакстан менен сүйлөш кыйын болуп атат ушунчалыкчы. Азыр сүйлөшүүгө чыгып калышты. Бизден тышкы иштер министри менен ошол жердеги элчиликтер эки мамлекеттики. Бир чети Россиядагы элчилик, экинчиси Казакстандагы элчилик. Бир чечимге келип калды, бир эки күндө чечилет ал. Ушуну так айтсаңыздар. Ал жерде бир гана талап болуп атат. Машинасын таштап койсо деп. Себеби деген 67 машина бар экен. Ошонун баарын автобус менен анан медиктердин өзүнүн коштоосу менен алып кетсеңер туура болот эле депчи. Анан тиги эгер де машиналарды алып кете турган болсо, тарал менен деп аттыр, эми аны сүйлөшөлүк дагы. Бир аз убакыт керек. Себеби дегенде ал жерде биздин эле жарандар эмес, башкалар да бар. Эми баарына бирдей мамиле кылганга кыйналып атышат да алар. Жок, ушул жок дегенде мына мигранттар биз чындыгында кыйналып бүттү да башка жактанчы. Мына учак менен алып келип атасыздар. А бирок ушул машина менен чечип коюш керек да. Болбосо төрөгө мен сизге да кайрылып кетет элем. Мажилистин төрагасына чыгып сүйлөшүүлөр жүргүзүңүздөр ушул маселелердичи. Биз да аны кол каш кылайлычы ушул маселеничи. Эми алардын ордуна өзүбүздү коюп көрөлү да чындыгындачы. Кандай кыйынчылыкта турушат алар? Же акча жок дейт, же үй жок дейт, же бул жака өтө албайбыз, же аракет албайбыз дейт. Жооп берип койсом болобу? Урматтуу Зедин Исламович, сол лес жакта биздин жарандарыбыз сиз туура айтып атасыз, көптөн бери күтүп атат. Ушул эле мөөнөт ичинде биз казак тарабы менен сүйлөшкөнбүз. Кечээ эле кечинде нота келип түштү бизге. Алар макулдугу беришти, бирок гуманитардык акция катары жалан биздин жарандарыбызга коюп берип атат. Автоунааларды биз калтырышыбыз керек Россия аймагында деп мындай талап коюп атат. Ушул маселенин үстүнөн биз азыр иштеп атабыз. Буйурса бул Мухаммед Кылдышкевич айткандай 2-1-2-3 күн ичинде буйурса чечебиз. Маселе жалпысынан чечилди. Эмислериңиз жооңар эле ошол. Мок коронавирус чыккандан бери эле айтып атасыңар, мына буйруса мына деп элечи. Бирок эч кандай результат болбой жатат да ошол. Бул деген бул эки тараптуу кыймыл. Ошон үчүн биз максимал түрдө аракеттерибизди жасадык.
жакшы оң чечими кабыл алынган. Казак тарабына чоң рахмат, ыраазычылык билдирип атабыз. Азыр болсо техника жагынан биз иштеп атабыз. Кандай, качан, кимдерди тизмени түзгөн 30 апрелге чейин түзүлгөн тизме негизинде биз жарандарыбызды алып келүүгө аракет кылабыз. Эми тездеткиле ошондо маселе боло турган болсо, дагы жария кылып ошол жерге. Мында уруксат берген жатат, келгиле ошол жерден баарын өткөзүп алайыл деген маселе коюш керек да. Эртең муну өткөзгөндөн кийин кайрадан чыгышы мүмкүн ал жактан элдер. Казакстандын аймагында ар бир губернатор өзүнчө позицияда турат. Алар таптакыр каршы чыгышты. Ушундай эле Салматтык сактоо министрлиги каршы чыгып атат. Бирок башка өкмөттүн мүчөлөрү алар бизди колдоп, аягында ушундай чечимге чыгышты. Тили каршы Казакстандын аймагында коронавирус менен байланыштуу жалпысынан кырдаал өтө оор. Ошон үчүн чет өлкөлөрдөн келген жарандар жана Казакстан жарандары өтө көп. Ошон үчүн алар эми бардык жерде эле кырдаал оор болуп атат. Казактар эле түшүнөт да эми. Биз өз жарандарды алып чыгып кетели десек эми берсе керек эми жок дегендечи. Премьер аркылуу чыгып сүйлөшөңүздөр премьер министр менен. Мажилистин төрагасына чыга эле биз дагы төрага сиз чыгып сүйлөшүп. Рахмат. Мен мага айтылып калды. Сөз Жайдин Исламович. Сүйлөшүүлөр болуп атат. Негизи Казакстан мамлекетине ырасчылык билгизебиз. Айрыкча чартер рейс менен биздин жарандарды алып келип, өздөрүнүн шаарларына анан кийин биз алып келип атабыз да. Бирок ошо транзит аркылуу өтүш мен мына чындыкты айтайын, өтө оор болуп атат. Анткени бүгүнкү күндө бизде азыр бир айылдан бир айылга өтүш кыйын. Айылдыктар өткөрбөйт. Сен тиги айылдансың же тиги райондонсуң, тиги облустан деп. А Казакстандын миң деген километринен ошондой биздин граждандарды алып өтүш өтө оор болуп атат. Мен да сүйлөшүп атам. Алар да өздөрүнүн коопсуздугун карайт экен. Алар да чочулайт экен. Бирок ага карабай мына өкмөт, мына сиз айтып атасыз, мен жооп берейин, сүйлөшүүлөр болуп атат. Мен да өзүм сүйлөштүм. Бирок Казакстан элине, мамлекетине өкмөтүнө ыраазычылык билгизебиз. Биздин башка жактагы мамлекеттеги граждандарды транзит жолу менен, чартерный рейстер менен алып келип, бизге берип атат, ыраазычылык билгизебиз. А калган иши алар ошондой экен. Өтө оор болуп атат. Сүйлөшүүлөр катуу жүрүп атат. А колдон келип эртең ача койсо биз дагы алып келгенге дайынбыз. Рахмат. Биринчи суроом Кубатбек Алчу сизге. Өткөндө айттыңыз эле бир жуманын ичинде бүтүрөбүз, контактка барган 8000 адамдын тест алып диагнозун чыгарабыз деп. Экинчи мен сизге азыр кат бердим. Европада 300 студент, алардын баары иштечи, иштей албай калды. Эми 5 ай бою же тамагына же жатаканасына акча төлөй албайт. Европа банк аркылуу, ООНдун Кыргызстандагы качкындар уюму аркылуу алып келе алабызбы? Себеби Европада ар бир студент инвестор болуп эсептелет, а дүйнөдө согушта качкандар качкын, анан кийин эпидемиядан качкандар да качкын. Ошон үчүн ушул эки институтту пайдалансак. Экинчи суроом премьер министр сизге. Биринчи 20 күндөн бери асыран деп айтып атат, 14 миллиард сом бар деп. Бар болсо качан, кайсы процент менен, кайсы банк аркылуу таркатып бересиңер? Биринчи суроом. Экинчи жана Рустан Казакбаев айтып кетти, токтомду жазганда да ылайыктап жазбайтсыз барбы? Биринчи пунктта, биринчи майдан баштап иштей турган экономиканын тармактан жазсыздар да, химический промышленность Кыргызстанда барбы? Машиностроение Кыргызстанда барбы? Прибристроение Кыргызстанда барбы? Анда жазып коюла, кораблестроение, ядарлык согуштарды чыгаруу, атомдук куралдарды чыгаруу, космостук өндүрүштү чыгарууну биринчи майдан баштап уруксат беребиз деп. Бул Казакстандан көчүрүп алганга кыша жашырбайсыңарбы? Өкүнүчтүү. Өзбекстан 10 миллиард элге жардам берип атса, Казакстан 10 миллиард жардам берип атса, биз айла жоктон бир мүшөк ун бергенибизди айтып атабыз. Күн сайын бир мүшөк ун бере албайбыз. Урматтуу премьер министр, эл сизден ун күтпөйт, эл сизден реформа күтөт. Ошо акыркы суроом, кризис бүтсө, биринчи кайсы тармактан реформаны баштайсыз? Алдагы тизме боюнча канебек Капашович. Мындай курсагын тойгусун да жок. Эменин өнөр жайдын классификациясы боюнча ошол жана химия промышленность деме өнөр жайынын бир эле элементин чыкса, ошол да химия өнөр жайынын бир тармагы болуп эсептелет. Аны биз кайсы өнөр жай бар, кандай бар, анын тизмеги сизге берели, анын баары. Ошо машиностроение айтып бериңизчи, Кыргызстанда машиностроение эки заводту айтып бериңизчи. Бизден экономиканы баккан 4 тармак. Соода, төйлөө, курулуш, текстиль. Ушул төртө биринчи майдан баштап иштеш керек. Ушул төртө биздин ички экономикалык структуранын 70% берет. Соода, төйлөө 50%,
kuruluş 13-17% и текстиль. Силерге биз эмесин, тизмесин баарын берели, кайсы компания, кайсы тармакты иштейт, кайсы көрөбүз. Биринчиси эмне болот? 14 миллиард боюнча мындай. Ал киши айткан жок. Уже биздин кассада турат деп. Биз булактарын таптык, ошолору сүйлөшүүлөр жүрүп атат, ички жана тышкы булактардан деп айттык биз. Биз жакында силерге жанагы бюджетибизди алып келгенде ошол жерде айтып беребиз, кайсы булактан. Анан азырынча менин суранычым ушул биз эми жалган нерсени айткан жокпуз. Бираз күтүп турсаңыздар, биз кайсы булактан кандай болот, донорлор менен кандай сүйлөшүү болду, баарын тастыктап айтып берет. Бираз күтүп турсаңыздар. Кийинки сөз Сулайманов. Бүгүн эртең эмес, бир май айынын ичинде сөздөр айтабыз. Экинчиси жанагы кайсы реформадан баштайбыз деп. Салык кодексинен баштайбыз. Салык кодексинде бизде өзүбүздүн 20-нчы жылга кабыл алган өкмөттүн программасында турат, ошол жерде кандай-кандай өзгөртүүлөр кириш керек деп. Салык кодексин азыр мына кей көрүп атабыз. Жеңилдиктерди берүү боюнча кандай проблемалар бар? Кээ бирлер жана мен айтып аткандай, бизнестин көбү жана салыкты кечкиле узарткыла деп атпайбы? Мына ошондо биз категорияларды карап турсак, жана депутаттардан бирөө да айтып кетти. Анча-мынча бизнесмендердин өзүлөрү түшүнбөйт. Аябай кымбат, кымбаттан дагы татаал. Салыктын өзүн жөнөкөйлөштүрүш керек. Салыктын кээ бир түрлөрүн балким силер макул болсоңуздар жоюшуңуз керек. Жөнөкөй бир 2-3 салыктын түрүн төлөгөн экономика болуш керек бизде. Мына ошонун баарын тең силерге, силер менен бирге чечебиз деген ойдомун. 4-нчү микрофон. Урматтуу өкмөт башчысы жана мүчөлөрү. Бул залда депутаттар бири-бирине сын пикир айтса болот. Бирок силерден суранатырын бир аз этиканы сактап туруп, ким болсо да кичине абайлап сүйлөгүлө. Анан мактанбагыла, биз ошол рейсти карабай койсок деле болот. Болбойт эле. Январдан бери силерде штаб түзүлгөн болчу. Январдан баштап. Ошондуктан суранатырын мактанбагылачы. Проблема көп толгон токой. Биз карабасак ушундай болбойт эле. Андай эмес. Ошол 260 кишини каяктан келсе деле, эгерде ошол жерде оору болсо, обсервацияга коюш керек болчу да. Өзүңөр ушул жерде айтпадыңар эле. Биз домашний арестке койдук деп жанында айткан жоксуңар эле. Поэтому мен силерден суранып турам. Бир ай мурда, эки ай мурда айтылган сөзүңөрдү эстеп койгула. Мен эч кимди коргогум келбей атат, калыстык болуш керек да. Болгон ошол эле. Өзүңөр мына жерде Космосбек министр здравоохранения айтпады беле? Ар бирөө менен сүйлөштүрүп, үйүңөргө баргыла, сак кармагыла, карантин сактагыла деп силер айткансыңар аны. Ошондуктан ал жерде прокуратура өзүнүн жолу менен карай берсин. По факту возбуждено уголовное дело. Пусть расследует, кто виноват, халатность там или еще что-то. Ошондой мамиле кылсак кичине жакшы болмок эле да. Рахмат. Мен жооп берем. Искак Саматович, мен баягы депутаттардын бири-бири менен сүйлөшкөн сөзүнө киришкен жокпуз. Мен юриданы айтып атат. Комиссия ошол жерде карабай, силер бирөөнүн сөзүн уккансыңар деп атпайбы? Бул бизге өкмөткө тиешелүү сөз да. Мен ошон үчүн жооп берип атам. Алгоритм боюнча жанагындай оору чыккан мамлекеттин тизмесине Саудия Аравиясы январда кирген эмес. Мухаммедкалы Дүшөкевич, бүгүн эртең чечиңиздер. Сүйлөш керек деп сүйлөштүк, бүттү деп айттыңыздар. Бир айдан бери машинада оорулар бар экен ал жерде, баласы барлар бар экен. Видеодон көрсөтүп атышат. Эми казак мамлекет, коңшу мамлекет. Биз бир союздан мүчөбүз. Кандай кызыкчылыктарды коргошубуз керек кошуна катар. Эгер ушундай да бизге кол сунбаган достукчулукту биз эртең ойлоно турган мезгил болот да. Сиздер да чечкинде аракет кылсаңыздар. Экинчи дагы бир маселе, мына суроо убакыт аз калууда. Мына канаттуулар ассоциация боюнча, бул боюнча да телефондон билдирдим эле, ата мекендик өндүрүштү колдоо. Бул биздин бизнес. Мында өздөрү камсыз кылып атат. Эртең, бүгүн эртең алардын каражаты түгөнүптүр, жем. А сиздерден 3-4 сортко экономика министри макул болуп, токтом даярда бир нече министрлик макул болуп кол коюп берсе, сиз отказ кылыпсыз. Эмне себеп? Азыр бир материалдык резервтерге биз тапшырма бердик, ал жакшы сапаттагы буудай берилбеш керек аяка. Алар сураган жок жакшы сапатта. Ошол сапаты төмөн буудайдан бергиле деп азыр тапшырма бердик, аны издеп атышат азыр. Матрезервте канча тонна буудай бар?
жетекчиси Каныбек Абдыраш, мат резервтеги Будайдын бул купия сыры болуп эсептелет. Анан бул канаттуулар жей турган 4-нчү класстагы будай болуш керек да. Бизде будайдын сапаты 3-нчү класстагы. Эгер 4-нчү класс болсо, сиз макул да эмне кол коюп бересиз? Айтпайсыңар ошондо. 10 секунд. Мухаммед Калдышкевич, ушулар директке келтирип тактап койсоңуз, макул деп кол коюп берет, бирден 4-нчү сорт жок дейт. Биз нести өлтүрүп атабыз? Өзүн ата мекендиги өндүрүш булар. Эртең тоокторунун баарын жок кылса, ошончо фабрик. Мен азыр териштирейин, себеби дегенде туура эле болот. Биз атайын казактардан анан Россиянын премьер-министри менен сүйлөшүп алып, ун кылабыз, элибизге беребиз деп анан бүгүн тоокко берсек ал туура болбой атат да. Ошончо жанагыдай сапаты барларын каратайын азыр териштирип. Жардам беребиз.